Илим жана зикир. Илим 22. Абу Саид Худри радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Илим издеп силерге чыгыштан адамдар келет, аларга сылык мамиле кылгыла». Абу Саид радиаллаху анхунун шагирти айтат: Абу Саид радиаллаху анху бизди көргөндө: «Куш келипсиңер, о Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын бизге карата айткан осуятындагылар». Абу Саид Худри радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Илим издеп силерге чыгыштан адамдар келет, аларга сылык мамиле кылгыла». Абу Саид радиаллаху анхунун шагирти айтат: Абу Саид радиаллаху анху бизди көргөндө: «Куш келипсиңер, о Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын бизге карата айткан осуятындагылар». Абу Саид Худри радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Илим издеп силерге чыгыштан адамдар келет, аларга сылык мамиле кылгыла». Абу Саид радиаллаху анхунун шагирти айтат: Абу Саид радиаллаху анху бизди көргөндө: «Куш келипсиңер, о Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын бизге карата айткан осуятындагылар», деп айтаар эле. Тирмизи.